Граница Нижнгорода спокойна, чувство редкле. Лабер живет под изгнер бардынер. Паспортный контроль спокойно изгнер чувство редкле. А Англия с тебе все взят, то алла слам наш канда. Шам это под изгнер. Наш Донхепорт, Донхепорт Тонгейн, Джанда, Жиды вокзал бар. Автобусный вокзал дар бар. Ушлар мен автобус мен шалалар гажет осынар болады. А так таксер бар, таксерге шо кыргыздар мен сүйлөшүп, чогулушуп, скиду отсетип, жет осынар болады. Шлайки бус терминал. Она Донхеден келген ушу бус терминалга келесиңер. Анан ушул жерден билеттерди алып, ичинде билет сатылып, кайсы шаарга барганы туралуу жакты айтсаңар ушул билеттер менен кетесиңер. Ар жакта терминал автобустар бар. Бус терминалдын ичинде кассалар бар өзүлөрүн. Адамдар күтүп отурушат автобустарын, тиякта автобустар турат. Ал эми маяк болсо бул темелер расписаниясы автобустардын. Анда ошондой эле кассалары жана моякта баалары турат, кайсы шаарга канчадан келет экен. Ошо билетиңерди алган соң автобусга отура бересиңер. Автобустар дагы чыгат. Чыгасыңар дагы ошол билетте канчанчы платформа деп турат, ошо платформа оңой эле. Платформа дегени ошо номерлери турат, ушул үчүнчү платформа, төртүнчү платформа. Ар бир платформага өзүнүн автобусу келет. Анда ошол платформада билетиңерде Seat деп жазылып турат. Seat канчанчы болсо ошол Seat деген ошол местеңер. Ошого отурасыңар. Ак жолго алайын баарыңарга, ассаламу алейкум. Бүгүнгө чейинки таксиге берген акчам 6010 кетти. Ар бир чогултуп кеттик. Ошондо 6004 киши болуп бергенде 6024000 жанагы бус терминалга келдик. Бус терминалда кат. Анан ошол бус терминалдан билет алып ар бир өздөрүнүн шаарларына кетти. Мен дагы кетип баратам. Мен эми Сеулга билет алдым. Борбор шаарына. Мен ошол жерге кетип баратам. Көрөбүз кандай болот. Ошо баардыгарга ак жолуп алайын. Келип калсаңар. Эч кандай көп эч кандай эч ким ишенбеди. Өзүңөрдөр келиңиздер. Ушинтип келсе болот экен. Эли спокойный экен. Түшүндүрүп эметсек болот. Ал эми бул автобус экен. Автобус менен кетип баратам.
Güzelim bu kaleye. Gel kolda. Hemen bundan giyinki video orada. Şimdi şu kanda tavuğu gerek. Sana çatak anında kanda tavuğu gerek. Улутум кыргыз улуун эле уруулардан куралган. Сай-сайдан аккан булактай дайрага келип куялган. Бир өрөндү мекенде бир уру бирге туралган. Кыйналганга тууган деп жардам колун суналган. Билерманы сөз айтса бирге баары тил алган. Жоо кирип келсе капыстан жүгүрүп атка мин алган. Кырк уру кыргыз биригип кыргыйдай жого тий алган. Оң сол жана ичкилик орунун ар ким бил алган. Беттешип келген душманын бээжинге чейин сүрө алган. Жеңилүүгө учурап каптаган кесте миң арман. Жок болуп кетпей тарыхтан учугу кыргыз калкынын. Дал ошоң уруулар менен уланган эй. Капылет душман бас чекен, кайран эл өңдөн ас чекен. Кыргызды тоолор сактайт деп кыргырга чыга каш чекен. Тоолорго чыгып бара албай жеңдик ко дешип душмандар эс алып колу жат чекен. Түнкүсүн түшүп кыргыздар түрүлтө жону чап чекен. Илгерикилер мындайдын и туруш деп айт чекен. Оң тарабын оң канат оюп кирип бери чекен. Сол тарабын сол канат союп кирип бери чекен. Орто жерин ичкилик жоюп кирип бери чекен. Таш талканын чыгарып талпагын ташка кери чекен. Биригип бир туу түбүндө билимдик менен жең чекен. Чабышып жоону жеңгенде салтанат менен бастырып ак боз бээни туюлатып садагага чаптырып күн түнү манас айттырып ыргүлкү чыгып каткырып жеңилип жоодон калганда кызыл өңү кумсарып комуздун үнү муңканып көкөй кести күү чалып кошок кошуп үн салып куралдан дагың өткөн эл жыргалдан дагың өткөн эл кирин жууп кар менен киндигин музга кескен эл ааламды карап үстүнөн тоо койнундан өскөн эл жайында жайлоо кеткен эл кышында кыштоо көчкөн эл көйгөйүн жаратылыштын көкүрөк менен сезген эл кыргызым тууну кармады ошол туунун алдында топтолду бардык көчмөн эл. Терең кеткен тегибизе тарых бул байлык кенибиз. Так ушул күнгө жеткиче көрбөдүк дейсиң ненибиз. Өлкөнүн көбү жок болдуң өчкөн жок биздин демибиз. Мамлекеттүүлүк сакталды ага бар себеп жөнүбүз. Жазылбаган мыйзамды жашап келген элибиз. Өткөндөн калган мыйзамды урпактарга улантып өткөрөлү эмибиз. Алгандай мыйзам мисалы келтирип көрсөк биз аны. Күлдөбөнү баспаган күлүктү башка чаппаган улууларын барктаган кичүүлөрүн какпаган жаш улууга тик карап жаакташып каяш айтпаган өлүүдөн намыс күчтүү деп душманга колтук ачпаган ашуудан токум алмашпайт да дос менен акты сатпаган мекендин эки көзүнүн карегиндей сактаган качканды катын саят деп кармашта жоодон качпаган эсилдердин артынан эч жаман сөз айтпаган босогого турбаган баланы башка урбаган хандын бийлигинен да наркты жогору сыйлаган укпайт деп ушак айтпаган көрбөйт деп уру кылбаган баталган жигит күчтүү деп балдары бата жыйнаган кыздары чачын жайбаган жесирликтин белгиси көйрөккө колду таянбайт ал кесирликтин белгиси жагыңды таянба жамандыктын белгиси үмүр тартып эл турса үйдө жатпай тергише малды теппейт ананда бешикти куру терметпейт кыркы чыган электе баланы көзгө көргөзбөйт алсыздарды кордобойт акмактын жолун жолдобойт өзүнөн өзү сак болуп коңшу